Мен депутат Зулушевду компетенттүү профессионал юрист катары, принципиалдуу көз карашы бар, позициясы бар гражданин катары билем. Аз болсо дагы парламентте коллега катары чогуу иштеп калдык. Бирок ал саясатчы катары жаштык, тажрыйбасы жетпегендик кылып койду. Мындай саясий талашты жараткан маселелер мындай кырдаалда коомдун талкуусуна чыкпаш керек. Бүгүн кырдаал абдан оор. Кеп 10 эмес, 100 эмес, жүз миңдеген адамдардын өмүрү, алардын ден соолугу жөнүндө болуп жатат. Ар бир үй бүлө кооптонуп, тынчсызданып, маселе кандай чечилет экен деп күтүп отурат. Мындай убакта саясий көк бөрү жарыялагандыгыбыз, биримдик боло турган убакта, ынтымак боло турган убакта ушул дискуссиянын айынан граждандардын ыркы кетип, бөлүнүп, талашышы коркунучтуу.